Саламатсыздарбы! Менин атым Нурсултан Медиткулов. Бүгүнкү күндө шаардык кеңешке «Ыйман нуру» партиясынан талапкерлигимди коюп, жарышка катышып атабыз буюрса. Саясатчы дегенде эл арасында бир терс пикир пайда болуп калды да. Бул көрүнүш өтө жаман бир көрүнүш. Баягы эле эл өкүлү дегенде, мисалы, чимкирик деп аталып атпайбы, бул аябай эле чоң көйгөй деп эсептейм. Саясат деген бул өзү коомдогу көйгөйлөрдү, маселелерди чечүү деген сөз. Кудай кааласа, биз эл өкүлү болуп барып калсак, ошо эл менен тыгыз байланышта болуп, шаарыбызда болгон көйгөйлөрдү выявлять этип, ошол көйгөйлөрдү тийиштүү мекемелерге жеткирип, талап кылып, буюрса, сиздер менен чогуу биргеликте чечип турган аракет кылабыз. Балким, биздин колубуздан келбей аткан нерсе болсо, сиздерге барып, сиздерди ээрчитип барып, ошо чогуу чечкенге аракет кылабыз буюрса. Эл өкүлү деген жаңы бир культураны көрсөткөнгө аракет кылабыз, кудай кааласа.